Салам, достор! Сиздер Кей жактан каналын көрүп жатасыздар. Ушул видеодо мен сиздерге «Мен – бул сен» сериалынын бешинчи бөлүмүнүн каталарын көрсөтүп кетемин жана каналга подписка таштап, лайк басып, колдоп кетели деп биз Болуш баштайлы. керек. Ал жактан деген 7 деген санды айтпаш керек. Стоп, ушул жерде бул эжебиздин чачы артта турган болчу. А утулуп калсакчы? Тогда пьет штрафную. Вот видите, даже игры требуют, что мы выпили. Ал эми бул кадрда болсо чачтар алдыга туруп калган. Бул эжебиз мен ката тапканым үчүн жаман көз менен карап калды го. Эскертип коеюн. Не воду, пожалуйста. Стоп, бул жерде эрке эженин бир тал чачы ушундай турган болчу. Ал эми бул жерде ошол бир тал чач жок болуп калган. Только воду? Мына, мисалы. Стоп, бул жердеги бокалда суусундуктун көлөмү ушундай болчу. Мисалы, бул ким деп ойлойсуң? Жана мактанып жаткан кызың. Кадр өзгөргөндө бул бокалга суусундук толуп калды. Да. Ооба, бирок Ушуну менен бүгүнкү видео бүттү жана ар бир коштошуунун аягында жолугушуу бар. Ошол кезге чейин кош болуңуздар.